Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Кутмандуу таң! Бизде сатканчы болуп калды, 11 болуп калды окшойт. Туугандар, бүгүнкү эфир мына бүгүнкү Садыр Жапаровдун мыйзамсыз ажоонун берген интервьюсунда ошол боюнча сөз болмокчу. Каркыра маселеси, анан 275 метр Баткендеги жер боюнча, ошол боюнча сүйлөп кетиптир. Адахан Кимсанбаев адресине каралап кетиптир да. Эми Садыр Жапаров мыйзамсыз президенттин ким экенин биз билебиз. Бул киши айта берет, сөзүнөн кайта берет. Бул кишинин туруктуулугу жок. Анан ратификация менен ратификация дейм, протокол менен ратификациянын айырмасын билбейт окшойт, ратификация кантип киргенинчи. Анан бул кишинин айтышы боюнча, ошол Адахан ошол маалдагы коопсуздук катчысы болуп иштеп жүргөн экен да. Ошол жерде кол коюлуп калыптыр. Ошол боюнча, туугандар, эми мен бул киши жөнүндө сүйлөйүн дедим эле, ошо мыйзамсыз ажоо боюнчачы. Бул киши азыр элдин көзүнчө эми өзү өтүптүр. Адахан Кимсанбаевичти каралап, эми баягы фейктери күчү жетпей калды окшойт. Фейктерине приказ бере берип, өзү эми өзү баягы блогер эле, өзү блогерлигин өткөн окшойт. Алейкум ассалам. Туугандар, биз ошол 275 метр жөнүндө биз аны толук билебиз, эмнеге андай болгонун. Каркыра боюнча да билебиз. Эми буга айта берип, биз жооп бере берип, өзү деле жооп берди, башкасы деле берди, баардыгыбыз эле мындай билебиз да эмне болгонун ал жерлерчи. Ошол Каркыра боюнча биз Казакстандан 1300 гектар жер алганбыз. Бизден бир 600гө жакын гектар жер алмашылган, а 275 метр жер бул арендага алынган жер, туугандар. Мына ачык эле айтыш керек анычы. Ошол арендага алган жерди азыр биздин жарандар ошол жерде беймарал өтүп атат. Беймарал өтүп, илгери, билесиздер, ал жер талаштуу жерге пост коюп койгон эле. Ар бир кыргыз жарандарыбыздын, көбүнчө аял кишилерди ошол жерде постто текшерип, биздин аял кишилердин аброюна шек келтирип, ошол жерде издеваться этип, ошентип өткөзүп турган. Ошол жерди чечип койгон жерди эми азыр парламенттик шайлоо жакындаган сайын, жакындап келип калды да, бир айга жакын убакыт калды. Эми бул өзү Садыр Жапаров өзү каралап өткөнгө өттү. Бул боюнча эми, туугандар, сотко берсек болот. Адахан Кимсанбаевич өзү сотко берсе болот. Чиновник мыйзамсыз болсо дагы, эми президент ушул сөзүнө жооп бере алабы, каралоо боюнча жооп бере алабы? Экинчиден, туугандар, биз ойлонушубуз керек. Мынабы ушу 275 метр боюнча азыр ушул боюнча сөз болуп кетти. Эмне үчүн мынабы 100 гектарды билбей берип коюпмун деген адамга жоопко тартылбайт? Баткенде 44 жараныбыз бейкүнөө өлдү, ошого бир чиновник жоопко тартылбаптыр, туугандар. Эмне үчүн биз ушул боюнча талап кылып, жоопко тартыра албай жүрөбүз, мына кыргыз жарандарычы? Ушул боюнча азыркы учурдагы нерселерди биз өзүбүз кайдыгерчиликтен, туугандар, ошол 44 жараныбыз бейкүнөө өлдү, кайдыгерчиликтен мына Кемпир Абад суу сактагычтарыбыз кетти. Мына Баткендеги, Ала Букадагы Орто Токой суу сактагыч Өзбекстанга өтүп кетти, туугандар. Мына ушул мыйзамсыздардын бийлигинин малында өттү, туугандар. Кемпир Абад боюнча, туугандар, Кемпир Абад Өзгөндөгү суу сактагыч боюнча, туугандар, бул деле Өзбекстанда. Азыркы учурда 2022-жылы Кемпир Абадта баягындай курорт зона кылып, реклама кылып атат. Бул дагы азыр чечиле элек, толук кандуу чечиле элек. Бул дагы Өзбекстанга өтүп кетиши мүмкүн деген мүнөздө болуп атат азыр көбүнчө, туугандар. Себеби булар ошол Ташиев айткандай, протокол бул юридикалык баа күчүнө ээ эмес деди. Значит, күчүнө ээ эмес болсо, туугандар, эмне үчүн Өзбекстан өздөрүнүн телевидениясынан реклама кылып, ошол жерде курортный зона кылабыз деди? Ошол дагы суроо жаралат, туугандар. Өзбекстан менен биргеликте ГЭСти биргеликте курабыз деген боюнча, туугандар. Канча деген гектар жерлерибиз, жер үй боюнча, туугандар, маселени көтөрдүк, туугандар. Себеби жер үйдү өзүңүздөр билгендей, Садыр Жапаров өз убагында 2015-жылы Талас элине кайрылып, жер үйдү бербегиле, чоң катастрофа болот деп өзү кайрылган жери бар, пост жазган жерлери бар, туугандар. А өзү бийликке мыйзамсыз киргенден кийин жер үйдү орустарга берип салды. Кумтөр боюнча, туугандар, Кумтөр маселеси боюнча, туугандар, бул түрмөдөн чыккандан кийин алтын калбай калды, алдын алыштын кереги жок деп туруп, бүгүн берген интервьюсунда айтып атат: 24 жыл, 25 жыл дагы казсак болот деп атат. Кайсы сөзүнө ишенсек болот бул кишинин, мен билбедим, туугандар. Бир эле нерсе, туугандар, кудай кааласа, мына жакынкы арада биз, кыргыз эли, ынтымакка келип туруп, туугандар, бир жыл убакыт болду, туугандар. Бир жылда кыргыз элинин жашоосун жеңилдетсе болот болчу. Бирок эмнегедир кыргыз элинин жашоосу жеңилдебей эле, мына Садыр Жапаровдун жашоосу жеңилдеп, Ташиевдин жашоосу жеңилдеп, Акылбек Жапаровдун жашоосу жеңилдеп, ушу чиновниктердин жашоосу жеңилдеди да, элдин жашоосу оорлоп башталды. Себеби кымбатчылык, суунун тарифи көтөрүлдү, светтин тарифи көтөрүлдү. Баягы 30 жылдан бери иштеп келген чиновниктер ошо иштебей эле атат. Акылбек Жапаров ким? Эмне үчүн премьер министр болуп шайланып калды? Эмне үчүн ушундай адамдар, аферисттер, өзүнө окшогон аферисттерди алып келип атат ушул жерге? Элдин жашоосу эч кимге кызыгы жок, туугандар. Булар өкүл балдары, үй бүлөсү, аялдары, ушинтип эле ушул бири бирин эле ушул должностко коюп, ошолор менен али кыргыз эли жакынкы арада бул жакырчылыктан чыга албайт, туугандар. Себеби бизге сабаттуу инсан керек. Буга окшогон арсыз, баягы арзан пиар жасаган мыйзамсыз ажо бул деген только ушу каралоо менен эле мынабу 5 жылдыгын өткөзөт, 6 жылдыгын. Бирок 6 жылдык бизге отура турган болсо, 6 жыл отура турган болсо бул мыйзамсыз ажо, туугандар, кыргыз эли мамлекеттен айрылып калышы. Себеби өзүңүздөр көргөндөй, бул убакыт эле сурап келип атат: мага 2 ай бергиле, 2 айдын ичинде үзгүлтүксүз мындай жылыштар болот, өзүңөр сезе баштайсыңар деди. 6 ай бергиле деди, бир жылга өттү, эми 5 жылга өтөт, 6 жылга өтүп атат, туугандар. Эч өзгөрүү болбойт, туугандар. Өзгөрүү болуш үчүн биз, кыргыз жарандары, өзүбүздүн ичибизден, жүрөгүбүздөн өзгөрүү кылышыбыз керек. Ал кайсы күн, туугандар? Мына эртеңки келип аткан парламентте, туугандар, парламентте шайлоодо таза инсандарды парламентке алып келе турган болсок, туугандар, ошондо гана өзгөрүү болушу мүмкүн. Мынага окшогон билимсиз арсыздарды, мына азыркы сүйлөгөн арсыз ошентип сүйлөп атпайбы, баягы ушак угуп атат, туугандар. Ошого окшогондордун ордуна коюш керек. Себеби сын пикир айтылып келген, айтыла берет. Бул адам келгенден бери өзгөрүү болгон жок, кайта аркага кеттик, кыргыз элинин кыйынчылыгы башталды. Бул ушул мыйзамсыз президент болгондон бери мигранттардын жашоосу оорлошту, туугандар. Мына Россияда жүргөн мигранттардын жашоосу өтө оорлошту. Бул киши келгенден бери Кыргызстандагы жарандардын жашоосу оорлошту, мына өзүңүздөр көргөндөй. Бул киши келгенден бери 44 жараныбыз бейкүнөө Баткенде өлүп кетти. Ошол коркоктугунан, коёндугунан 2 күн Бишкекте жатып албадыбы? Ошол 2 күн Бишкекте бийлигин кайтарып жатпаганда, ошол жерде 44 жараныбыз өлбөйт болчу, туугандар. Ушунун коркоктугунан, коёндугунан эки жолу Тажикстанга, агрессордун Тажикстанга барып келди, Рахманга барып келди, туугандар, бунун коркоктугунан. Эми бул киши ошол шайлоо жакындап калганда эле ушул маселелер көтөрүлүп келген, туугандар. Ошо Каркыра маселеси, ошол Баткенде 275 метр боюнча көтөрүлүп келген. Бул деген ошол Адахан Кимсанбаевичтин шайлоо жакындап калганда эле жамандоо деген ошондой пиар менен аракет кылышат, ошо Адахан Кимсанбаевичти каралап эле. Бирок чындыгына келгенде бир эле суроо жаралат: эмне үчүн Адахан Кимсанбаевич ошол боюнча, жер боюнча күнөөлүү болсо, эмне үчүн ушул Атамбаев маалында жоопко тартылган жок? Эмне үчүн Жээнбековдун маалында тартылган жок? Эмне үчүн азыркы Садыр Жапаров мыйзамсыз болсо да, ушул маалга чейин жоопко тартылбай келет? Күнөөсү болсо, жоопко тартылсын, юридикалык жактан баа берилсин. Күнөөсү жок, ошон үчүн. Адахан Кимсанбаев, кайсы бийлик келбесин, туугандар, мындай айтканда, авторитет бийик, буларга моюн сунган эмес, мыйзамсыздарга моюн сунбайт дагы. Болгон чындыкты чырылдатып айтып келген, айта берет, туугандар. Мен ошого элди чакырып кетем. Ушуга окшогон каралоолорду биз чара көрбөсөк болбойт. Мисалы, ушул каралоо боюнча биз сотко кайрылсак болот, себеби мыйзамсыз болсо да ажо ушул киши каралап өттү. Эми бул каралаган сөзүнө жооп бере алабы деген суроо жаралат, туугандар. Жооп бере албайт, туугандар, себеби бул киши айта берет, кайта берет, сөзүнөн, айткан сөзүн эртеси алмаштырып берет. Ушуга окшогон киши болуп калды да. Бул кишинин 10 айткан сөзүнөн тогузу калп, бирөөсү чын болушу мүмкүн. Мен ошого мисал келтирип кеттим, ошол эле Каркыра боюнча айтып кеттим. Бул киши айтып атпайбы, Каркырада мен алып калганмын бул деп. Бул каралдай кап сөз, туугандар. Бул кишиге ишенген адам да арам өлөт мына бул кишигечи. Эми билбейм, эмнеге биз убакыттан, кыргыз эли убакыттан уткузуп жүрөбүз, туугандар. Мына убакыттан бир жылды биз уткуздук, туугандар. Же толку чыкпайт, же нормально болуп иштей албайт. Иштейин десе, бирөөлөр жолтоо болуп атабы? Эч ким жолтоо болгон жери жок, туугандар. Жолтоо болсо, өзүнө өзү жолтоо болуп атат, башка эч ким жолтоо болгон жок. Мен кыргыз элин чакырып, мына бир жыл утурдук, бир жылды уткуздук биз. Ушуга окшогон сабатсыздарды алып келип алып, сөйрүктөр, мындай айтканда, сөйрүк деп коет, мына сабатсыздарды сөйрүк деген. Протокол менен протоколду ратификация кыл деп жүрүт бул мыйзамсыз президентчи. Бул айырмасын билеби же билбейм, мен түшүнбөйм. Бул же ошо планшетке жазып берип койгонун окуп эле отурабы дейм да. Бизде президент кандай болуш керек? Президент деген өз пикирин, өз оюн планшетсиз айтканга ошондой азаматтарды койбойлу Кыргызстанга президентчи, туугандар. Эми ошо өмүр бою биз кыргыз элин планшет менен башкарып өтүп кетем деп атабы? Мен түшүнбөйм бул нерсе. Ойлонбойлу, кыргыз элим. Ошого окшогон сабатсыздар кыргыз элин жашоосун оорлотуп атат, туугандар. Ага көп канча деген мыйзамсыз, адилетсиз нерселер болуп атат огоз дагы, ал нерсеге да көз жумуп атабыз, туугандар. Бул жакшылыкка алып келбейт, бул туңгуюктан чыкпай калышыбыз мүмкүн. Командасы дагы жалаң аферисттер, өзүнө окшогон. Мына, мисалы, Акылбек Жапаров, Эдил Байсалов, бул деген настоящий аферисттер буларчы. Эми кантип элди башкарат деп ойлоп атам да. Булар элдин чөнтөгүнө, кечээинде Акылбек Жапаров да жөлөк пул боюнча, бул эл каяка иштетип атат, ошол боюнча кечээ маселе көтөрүптүр, жөлөк пул боюнча. Эми буларга разницасы кандай, жөлөк пул каяка кетип атат, кыргыз эли канча, ошо телефонго канча акча кетип атат, буларга иши эмне буларга? Мен түшүнбөйм да, мен ошого түшүнбөйм буларгачы. Булар кыргыз бензиндин баасы, өздөрү мына бийлик моюнга алды, мисалычы, бензиндин баасы дагы 10 сомго көтөрүлөт деп атат. Бул мыйзамсыз бийлик отопленияга, мына кышкыга даяр эмес деген, мен бир ай мурун айткам, ошого даяр эмес деп. Кечээ моюнга алды, туугандар. Булар эртең, жакынкы арада булар, кудай кааласа, мыйзамсыз экенин да жакында мойнуна алып, туугандар. Мен сиздерге ачык эле айтып кетейин, кыргыз элини башкара албай калды. Эмне менен алдашты? Мындай арзан пиар менен башкарып келип аткан. Эми жок, алдай турган сөзү деле калбай калды. Баягы сценарий кылып туруп, Райымды камап, дагы башкаларын камап, Райым 1 миллион 2 миллиард төктү, кустурду, кусту деп атат. Ошол акчалар деле бюджетке түшкөн эмес, туугандар. Мен сиздерге ачык эле айтайынчы, биз алданып келгенбиз, дагы эле алданып келе. Баягы булар бизди алаксытып атпайбы, мына 30 жыл чыдап жүрдүңөр эле, дагы кичине чыдап тургула деп. Бул жөн эле дешевый пиар деп коет. Биз дагы алданып келип атабыз, дагы алдайт бизди. Биз ушул боюнча, мына биз 30 жылдан бери мигрант болуп жүрсөк, эми балабыз мигрант болот кайдыгерчиликтен, туугандар. Ушу кайдыгер карап жүрүп, эми балабыз мигрант болот, неберебиз мигрант болот, себеби биз өзүбүз кайдыгер карап жүрөбүз, туугандар. Биз өз убагында тандоону билбейбиз. Баягы түрмөдө отурган адамдарды алып келебиз, жуликтерди алып келебиз бийлик, анан алданып жүрө беребиз, туугандар. Ошол эле, башка сөз жок буларгачы. Эми ойлонбойлубу, мына убакыт, бир жылды өткөздүк. Ушуга окшогон бир сабаттуу адамды алып келсек. Мындай сабаттуу адам, жок дегенде алдабаган сабаттуу адам алып келсек, жок дегенде жылыш болобу беле? Болот эле. Эми ошонун дешевый пиарын, дешевый, мына, арзан пиарына биз мындай жүрөбүз да, алданып жүрөбүз. Эми ушу айткан сөздөрүнө алданып жүрөбүз. Бул боюнча алдап атат, аяк боюнча алдап атат. Жерлерибиз кеткен, туугандар, кен байлыктарыбыз кетти, берилбеген адамдар калып атат, туугандар. Азыр Достук баягы бекетинде, таможняда 375 тонна дагы алтын турат экен. Кечегинде 17 фура чыгып кетпеди беле, дагы турат экен. Мен сиздерге ачык айтып кетейин, дагы ошо алтын концентраты дагы чыгып кетиши мүмкүн. Азыр ошол жерде фура боюнча турат экен, туугандар. Анан бул Садыр Жапаров айтып атпайбы, бизге чейин чыгып жүргөн дагы эле чыга берет деп. Бул деген мыйзамды иштебегендиги, туугандар, кайдыгерчиликтин нерсеси. Булар тандоо менен баягы саясий маанайда Тилекматты камап, Жеңишти камап, Максатты камап эле, баягы эми буларга каршы чыгып койду да, саясий каршы чыгып койду эле. Ошого куугунтук кылып, буларды камап туруп, жанында уруларды вице премьер министр кылып, ошентип эле алек менен жүрөт да, туугандар. Биз, туугандар, убакытты өткөзбөйлү. Эртеңки шайлоодо татыктуу инсандарды шайлайбыз, туугандар. Ушул жерде мына жүрөктөн революция кылалы, туугандар. Мына жүрөктөн, өзүбүздөн баштайлы баардык нерсе. Бул арсыз бийликке, алсыз, мыйзамсыз ажого бир кылым берсек деле ошол акыбал, туугандар. Баягы эмне деп коет: Качыр тулпар болбойт, карга шумкар болбойт деп коет. Ошол сөздүн маанисин түшүнсөңүздөр керек. Мен бүгүнкү эфирди аз эле кылып, туугандар, алданбайлы. Булар алдап келген, алдап келе берет. Биз эми буларды алданга өтөлү, туугандар. Буларды биз иш кыргыз элине жакшылык кылыш үчүн булардын ар бир ишин талап кылып, бизге отчет бере турган кылышыбыз керек. Ошондо гана кыргыз эли алдыга жылат. Ага чейин ушинтип алданып жүрө беребиз, мыйзамсыздар келе берет. Мына ошого мыйзамсыздар, Эдичка, 1 метр, 1,5 метрлик Жапаров, ошого окшогондор биз элди алдап коет. Өз айтпадыбы, кечегинде Текебаев айтып атпайбы, Акылбек Жапаровду контроль кылыш үчүн, караш үчүн Садыр Жапаров эки эсе акылдуу болуш керек деп атат, эки эсе сабаттуу болуш керек деп атат, эки эсе шустрый болуш керек деп. Эми бизде андай эмес да. Акылбек Жапаров менен Садыр Жапаровду салыштырып көрсөк, туугандар, Акылбек Жапаров бул 30 жылдан бери баягы кайсы президент келбесе, ошолордун колтугуна кирген настоящий подхалимдин эң биринчи рекорддогу чиновник, туугандар. Садыр Жапаров ким? Садыр Жапаров эки жолу түрмөгө отурган, Бакиевдин маалында антикоррупциянын директору болгон адам. Эми ушул кишини контроль кылам деди. Жок, туугандар, контроль кыла албайт. Себеби булар азыркы досуң ким экенин айтам десең, ошо коомдон эле билип койсок, жалаң жуликтер, туугандар. Баягы 30 жылдан бери кыргыздын канын ичип келген баягы 400-500 семья деп атабыз го, ошолор менен эле табакташтар, туугандар. Башка эчтеке жок. Эфирди аяктап атып, аманчылыкта, тынччылыкта. Убакыттан алдырбайлы, туугандар. Убакыттан алдырсак, кеч болуп кетет. Саламатта калыңыздар.